Калаа башчысына талапкер тууралуу интернеттеги социалдык байланыштар, тармактарда активдүү талкуулар жүрүп жатат. Негизги талкуу көпчүлүк коалиция сунуштаган талапкер Азиз Суракматовдун айланасында гана болууда. Белгилүү ырчы Бек Борбиев дагы талапкер тууралуу мындайча оюн жазып жарыялады: «Мэрликке талапкердин өмүр баяны, баскан жолун көрүп, татыктуу деп калдым. Шаар башчы чарбачыл болуш керек. Сталин айткандай, кадрлар баарын чечет. Керек болсо, ушул бийлик, өкмөт, президенттин дагы тагдырын ошол өздөрү коюп жаткан кадрлары чечет. Жакшы иштесе жакшы, жаман болсо, элге жаман көрсөтүп турушкан ошолор болот». Социалдык байланыш тармактарында Азиз Суракматов тууралуу бирөө «Кебетеси суук, сулуу эмес экен» деп жазыптыр. Кебетесин бышырып жейсиңби, замандаш, иштеп бергени керек эмеспи? Кээ бирөө жазат, мэрди жалпы шаардык тургундар шайлаш керек деп. Анда неге баш мыйзам өзгөртүлүп, референдумдар болгондо ошондой добуш бересиңер? Эгер жалпы шаардык тургундар добуш берип шайласа, анда баягы парламенттик шайлоого окшомокпуз. 1000, 2000 сомдон добуш сатып алып, бир байды шайламакпыз. Менимче, ушинтип өздөрү койгон оң, анткени мэрди коюу менен алар жоопкерчиликти дагы алып жатышат, дейт Бек Борбиев.